أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل لقدة من لساني يفقه قولي وبات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ميرم جنا رايم دو تزا جنا قدرت دو والغن الله تعالى نطنا تبسوزو دو باشتاي بس الله تعالى أولسون ал эми салават жана саламдарыбыз сүйүктүү пайгамбарыбыз болгон пайгамбарлардын султан мухаммад алейхисаламга анын үй бүлөсүнө сакал баларына боло бермекчи урматтуу момун мусулман бир туугандар баардыгыңыздарга кудай тааланын берекеси тынчтыгы болсун сиздер менен кайра саламдашып отурганыбызга аллах таалага чексиз мактоолор болсун мына ушул кереметтүү ыйык айыбызда баардыгыбыздын туткан орозолорубузду кудайым қабыл қылсын ушул да қылған баардык амалдарыбызды окуган курандарыбызды окуган тарабих намаздарыбызды Құдай ихсандарыбызды кудай қылып, кабыл кылып ушул айдагы берекесінен бізде берекесинен бизди калтырбасынрабикур шахамаан дептир пайгамбарыбыз пайғамбарымыз әрбір нәрсенің өзінің олады кен, жазы болады екен ал эми жазы мына ушул рамазан айында болот экен себеби дегенде ар бир нерсе ошол жазда көгөрөт өнүгөт өсөт бүрдөйт анан өзүнүн мөмөсүн бергендей эле бул куран рамазан ушул құран курандын айы болот экен пайгамбарыбыз муну өзүнүн мубарак хадистеринде айткан рамазандын ыйыктыгы рамазандын ичинде кадыр түн бар ал эми кадыр түндө куран түшүрүлүнгөн Біз Құр'анды ошол қадыр кечесінде түшірдік, дейді. демек ошол кечесінде кечесинде махфуздан біз жашап жатқан асманға түшүрүлүнгөн мына андан кейін пайгамбарыбызга 23 23 жыл ичинде ә, аят аят болып, үм, сүре болуп пайгамбарыбызга түшкөн мына ушул китеп курани карим ал куран каламула куран бул алла тааланын сөзү алла мақлуқтардан махлуктардан артық болғандай эле Құр'ан сөзі сөзі дағы башқа сөздерден ошондой артықшылығы бар демек куран бізден тилдерибизде оқылынат, жүрөктөрүбүздө сақталат. мына ошол Құр'анға амал кылуу бізден мойнубуздагы милдет болып эсептелинет السيام والقرآن يشفعان للعبد دي دي عليه الصلاة والسلام روزو قرآن بين ديجي شفاة يقول السيام ربي إني منعته الطعام والشراب في النهار فشفعني فيه ويقول القرآن ربي منعته النوم بالليل فشفعني فيه فيشفعان деп мубарак хадисинде пайгамбарыбыз айтты орозо кыяматта шафаат кылат курандагын кыяматта шафаат кылат айтат экен орозо эй жараткан аллахым мен бул пендеңди тамак жегенден адал болуп турган тамакты жегенден тосконмун адал болуп турган ичимдиктерден тоскомун күндүзү мына ошол сенин ыраазычылыгың үчүн бул адамдар орозо қармашқан. Емі маға ұрсат берген, мен бұл пендеңе шафаат кылайын дейт экен ал эми Робби куран айтат экен роббмен бул мен бұл уйкудан тосконмун дейт экен да мына ушул куттуу берекелі рамазан Барды баардыгыбыз күндүз аллах тааланын ыраазычылыгын көздөп Башқа нәрсен емес, ушу алланын разылығы үшін деп орозону тұтауыз. адал болгон нерселерден тұйылауыз. ал түнділері олсо, болсо кураан біз. экенбиз ошондо аллах таалага кайрылып мага шафаат мүмкіншілігін берген, мен шафаат кылайын деп орозо менен Құр'ан пендеге шафаат кылат экен Мұна мына ошондуктан ушул айда колдон келишинче құран менен көбірек әлек болуға түнделері құран оқуға құдай барды барлығымызға тауфиық берсін анас хазіреті анас разиаллаху тағала анхудан пайғамбар алейхисалату уассаламның хадисін айтады инна лиллахи ахлина фил ард инна лиллахи ахлина минан наси фил ард қалу манхум я расулаллах пайгамбарыбыз хазрети анес тааля анху баяндаған хадисте Пайғамбар алейхиссалату вассалам айтады: жер бетінде адамдардың арасында Құр'ан ахли болады екен. Құр'ан оқу менен ошондай бір алек болған адамдар кен. екен. ошондо сурашыптыр ал Құр'ан ахли болған Құр'ан оқушылар алар ман манхум я расулалла деп сұрағанда, хум ахлул Құр'ан деді. демек аллах тааланың ахлына ылайыгына мээримине лайықты болған адамдар кім деп сұрашқанда, аларды айтты алар Құр'ан оқыған адамдар деді. демек Құр'ан оқыған адамдар бұл алланын өзгөчө пенделері болушат екен құранды жат алған адамдар Құр'ан менен сауақ беріп, Құр'ан менен өміріні өткізген адамдар бұл Алланың өзгөчө пенделері болот екен жер бетіндегі. Қандай жақшы дейді бір адам біраз аз кураан менен ошол кураандын қиыншылығына чыдоо менен алланын Алланың бір мейірімді, бір райымды пендесіне пендесине Алланың сүйгөн пендесине айлану қандай сонун деді. да демек биз ушул құран түшүрүлгөн айда колдон келишинче кураан менен алек болууга аракет кылайлык кураандын өзүнүн өзгөчөлүгү бар бул кураан түшкөн айда эгер сиз кураан окуйм деп аракет кыла турган болсоңуз кураан бул айда жеңил болот сиздин окушуңузга сиздин жатташыңызга кураан бул жеңил нерсе экен да кудай таалам кайсы бир адамга кураан жаттоону жеңил кылып койсо аға ал жеңіл болады ал эми кайсы адам өзіні чындап ниет қылбай құранға чындап ниетини қойбой қоя тұрған болсо ал адамға құран оор болып калышы мүмкін кейбір бір бир бар айтады мен тілім қатып қалды дейді тил бұл қата тұрған нәрсе емес ошондуктан колдон келишинче баардыгыбыз аракет кылып аллах тааланын сөзү болгон ыйык берекелүү куранды окууга баардыгыбыз аракет кылайлык ушул берекет берекелүү ыйык рамазан айында Адамдардың арасында ең эң деді деди пайгамбар ассалам. Адамдардың арасында ең жақшыңар, ман ва деді. жакшыңарсилердин араңарда адамдардың арасында ең жақсы адамдар Құр'анды өзі оқы үйреніп жана башқа адамдарға үйреткендер адамдардың ичинде ең жақшылар болот экен муну пайгамбарыбыз ушинтип өзүнүн үммөтүнө сүйүнчүлөдү демек біз қачан ғана Құран менен алектене тұрған болсақ, Құранды өзүбүз оқып, үйрөнө турган болсок ошол тажибити менен пайгамбарыбыз көргөзгөн сүннөтүнө ылайык окуй тұрған болсақ, адамдарын арасында эң жақшысы мына ошол биз болот экенбиз мына ошондой болуға болууга барды баардыгыбыз қолдан келишинче аракетибизди жумшайлык Ибн омар разияллаху алейхи салату дагы пайгамбар алейхисала вассаламдын хадисин Ла хасада илля дейт хасад дейді. Хасад жок жоқ болады екен, бірақ нерседе нәрседе албастык қылсақ болады екен. Екі нерсеге аяттың менде дағы ушундай нерсе болбады деп ішімізден кішіне тызылдай тұрған уақыт болады екен. ал биринчиси Қайсы бір адамға аллах субханала таала Құр'ан жаттоону Құр'ан оқуыны мүмкіншілігін беріп қойса. ал өзі Құр'анды жаттап алған, жақшы қылып окуйт ошол құранна амал кылат башка бирөөлөргө таалим берип ошол нерсени үйрөтөт мына ошол нерсеге биз ичибиз тызылдап көрө албастык кылсак болот экен мына ошол кураан жаттаган адам құран оқыған адам күндөлөрү түн түндөлөрү мына ошол құран менен өзүнүн өмүрүн өткөрөт экен кудай берген өмүрдү құран менен өткөрүү кандай сонун мына ошол адамга биз суктансак болот экен ошол адамга суктанат экенбиз биз экинчиси болсо бир адамга кудай таалам мал мүлк дүнүйөнү берип коюптур Құдайға шүгүр биздин Қырғыстанымызда азыр байлар өте көп Дүниені Құдай таалам сүйгөнүнө берет сүйбеген адамына діле Құдай таалам дүниені берип коет бирок ыйманды құдайым сүйгөн адамына өрет. демек кайсы адамға адамга ыйман тартууланган малсо демек мал мүлк да тартууланган болсо ал адам ошол ыйманы менен мал мүлкіні аллах тааланын жолунда мына ошол мал мүлкүнү күндөлөрү түндөлөрү аллах тааланын жолунда берүү менен убара болот экен да мына ошондой адамга экинчиси биз суктансак болот экен демек кайсы бир адамга мал мүлк дүнүйө берип коло турган болсо бул дагы сыноо кайсы бир адамга куранды бере турган болсо бул дагы сыноо ошол куранды окуп үйрөнүп канчалык деңгээлде амал кылдык биз ошол нерсеге ал эми мал мүлк дүнүйөнү бизге берди биз ошол нерсеге канчалык деңгээлде амал кылдык мына орозо берешендиктин айы дейбиз байларыбыздын кулагына күмүш сырга эгерде сиз бир сом берип кое турган болсоңуз алланын ыраазычылыгы үчүн сизге миң миң деген сооптор жазылат эгерде сиз зекетиңизди берип кое турган болсоңуз орозодон тышкары жетимиш зекет берди деген сизге бир чоң сооптор жазылат Қайыр садақа зекеттерде мына орозонун ішінде ұшындай берекелері бар ошондуктан урматтуу момун мусулман бир туугандарым ушул нерсеге баардыгыбыз көңүлүбүздү бөлүп амал кылууну кудай таалам бизге буйруп насип кылсын ал эми кыяматта сиздин даражаңыздын жогору болуусу бул куран менен ал айтылып биз аны тил менен айта албайбыз себеби дегенде абдиллах ибн умар разаллаху т анху даг пайгамбарыбыздын хадисинде мындай деп рываят кылып пайгамбарыбызга жеткирет пайғамбар сүйүктүү пайгамбарыбыз айтат қияматта кураан жаттаған адам үшін Құр'ан көтерген адам үшін айтылынат екен иро оку сен Урат кураныңды Иқыра вартақи вараттил. Оқу Құр'аныңды. Андан кейін Аллах таала сенің даражаңды көтеріп көтерілгін. Жана сен Құр'аны ұшындай чырайлы оғылы оқуғын. кунта тураттилу фид дуния. Тегел жалған дүниеде, азыл біз жашап жатқан дүниеде. Қандай чырайлы оғылып сен оқуаныңдай Құр'аныңды оқуғын. Фа инна манзилека сенин баруучу жайың сенин баруучу ордуң ақырқы аятын кайсыл жерге чейін барып токтосо сенин даражаң ошол жерде болады деді. да демек бул кыяматтагы айтылынган даражабыз демек кыяматта каракелерибиздин даражасы бизден жогору болот кураан жаттаған адамдардың даражасы өтө бийик болот Анкені әр бир аят алар үчүн даража болот ошондуктан куран акыретте дагын бул дүйнйөдө дагын берекеси сиз үчүн болору анык акыретте аллах тааланын астында даражаңыз жогору болуп бейиштин эң жогорку даражасында болосуз ошондуктан балдарыбызга ыйык кереметтүү ыйык болгон айыбызда кураан жаттоого балдарыбызды үндөйлү эгер өзүбүз окуй албай калган болсок өзүбүздүн жашобуз өтүп баратат десеңиз балдарыңыздан куран жаттап каары болуусуна чоң мүмкүнчүлүк түзүңүз сиз берген эң жакшы белек балаңызга бул сиздин берген жакшы адеп ахлагыңыз демек балдарыбызды тартиптүү болсун десек балдарыбыз жакшы болсун дей турган болсок куран жаттатыңыз куран окутуңуз альхамдулилла кудайыма шүгүр кыргыз жергебизде азыр құран жаттаған адамдардың адамдардын уучу кур эмес карыкелерибиз көп ар бир мечиттерде альхамдулиля азыр тарабих намаздарында хатым құрандар богулуп атат ар бир мечитте машаллах карыкелерибиз бар балдарыбызды ошол каарыларыбызга берели окутайлык өзүбүз барып окуйлук мына жакында бир байке чоң эле бир элүүдөн ашып калган байкем айтат альхамдулилла мен өзім ниет қойбай жүргенеке мен, чындап ниет койгон адамға құдай таалам жеңилдигин береткен деп азыр қадимкідей Құранға түсіп, өзі хатым оқып алды орозонун алдында 1 ай Құран курстарына барып Құран оқыды, альхамдулилля азыр өзі Құран оқып қалды. мына қылып, егер де біз шындап өзіміз өзі өз әрекет кыла тұрған болсақ, анда біз бізге құран жеңіл болады анан өзі өз қишалаңдай бере тұрған болсақ менің тілім қатып қалды мен кантип құран оқымақ элем деп өзүбүз өз, өзүбүздү өзі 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 құрандан алыстатқан сайын құран дагы бізден алыстай берет ошондуктан урматтуу момун мусулман бир туугандар құранды окууга куранды жаттоого баардыгыбыз колдон келишинче аракетибизди кылайлык пайгамбар алейхисалат вассалам сахабаларга құран оқытып аны өзі укчу экен себеби дегенде кайсы бир адам куран окуп берсе сизге сиз аны угуп мына ошого ой жүгүртүүңүз кандай сонун керемет пайгамбарыбызга куран түшкөн бирок пайгамбарыбыз сахабаларга окутуп коюп ошону өзү угуп ошондон рахат алчу эч бир адам демек кыяматта деле бул дүйнйөдө деле каарылардай даражасы бийик боло албайт пайгамбарыбыз дагы ошентип каарылардын даражасын көтөрүп койгон алардыга куран окутуп өзү ошол нерсеге ой жүгүртүп кандай бир жакшы менин үммөтүмдүн куран окуганы деп пайгамбарыбыз ошого карап суктанып олтурчу сахабаларга дагы ал эми куран ар бир тамгасы үчүн бизге сооп берилет кээ бир амалдар бар толығы менен аға сооп берилет мисалы жамаат менен намаз оқып қойсаңыз жалгаз оқығанға қарағанда жыйырма жети эсе сооб көбүрөөк болот ал эми курандын ар бир тамгасы үчүн сизге сооп берилет куран мына ушундай кереметтүү кирет себеби дегенде бул аллах тааланын сөзү ошондуктан бунун ар бир тамгасы ар бир харфы үчүн ар бир тамгасы үчүн сизге чексиз сооптор бар Ибни масуд деген ұлу сахабауыз риуаят қылады пайғамбар саллаллаху алейхи уасалам хадисінде айтып тұр мән қораа харфан мин китабилла кем бір тамға харф бір тамғасыны құрандан оқыса дейді құранның бір тамғасын оқи тұрған болса фаляху бихи хасанатун дейді аға бір хасанат жақсылықтар беріледі дейді уал хасанату биашри амсалиха мынау сол бір хасанат бір жақсылық 10 есе көйтіліп берілеткен. 10-дон -10 700-ге чейін. Андан нарқы жақшылықтарыны ал Аллах тағаланың өзіні ғана мағылы. Демек, бір жақшылығы 10 есе көйтіліп, 10 есесі 700 есе көйтіліп берілет ұрған. Бұл ғиық кетеуіз Құр'аны кәрімінің бір тамғасы. Пайғамбар ұз айтады, лә ақулу алиф ла мим» дейді. Мен айтпаймын алиф ла мим деп алиф ля мим харф деп айтпаймын дейт балким алиф өзүнчө бир харф бир тамга лам өзүнчө бир тамга ал эми мим өзүнчө бир тамга дейт демек үчөөсү үч үш тамга ар бир тамгага өзүнчө жанагы биз айткан он барабар ондон жети жүзгө чейин хасанаттар бизге жазылып сооптору бериле берет экен ал эми курани каримде билесизби бі? 240 жүз 740 миң харф бар 240.740 қарфты, егерде сіз орызонның ішінде қатымы Құр'ан қыла тұрған болсаңыз, мұна ұшаның соғы сізге ғай ғарлады. Құр'ан-и Кәрімде 6666-6226 деген ревайаттар бар. Демек ұшол аяттар, мұна азыр қайтылған 240.740 қарф, мұна ұшының соғы сіз Құр'ан оқызаңыз сізге ғай ғай ғарлады деди пайгамбарыбыз демек ар бирибиз үй бүлөдө жоопкербиз мына ошол үй бүлө мүчөлөрү үчүн ар бирибиз кыяматта жооптуу болот экенбиз биз өзүбүз окубастан балдарыбызга дагы куран окууну үйрөтөйлүк мына ушул азыр айтылган пайгамбарыбыздын кереметтүү хадисиндеги соопторго баардыгыбыз ээ болойлук себеби дегенде биздин сыймыктана тұрған нерсебиз биздин бетибизге қармай тұрған сыймыктана турган нерсебиз мына ушул биздин окуган болады. болот жаттаган курандарыбыз болады. башка нерсе біз биз эртең сыймықтана сыймыктана албайбыз сыймыктана турган нерсе бұл аллах тааланын сөзі олған, ыйык китебибиз бұл курани кәрім болот экен урматтуу момун мусулман бир туугандар ал эми бір бир бир тууганыбыз кайсы момун мусулман бир құранды жаттап ала тұрған болса құран оқи тұрған болса аға пайғамбарымыздың кейінгі хадисін сүйінші лейлік ләу жуилал құрану фи ихабин фумма улқия финнари махтарақа қайсы бір адам құранды жаттап ала тұрған болса же қайсы бір теренің ішінде құран бола тұрған болса мына ошол нерсені отко таштай турган болсок от ал нерсени күйгүзбөйт деди эгер биздин ичибизде жаттаганыбыз кураан боло турган болсо кыяматта тозок бизди күйгүзө албайт экен бул биз үчүн чоң бир сыймык орозо дагы ошондой орозону кармап атабыз баардыгыбыз алла ыраазы болсун алланын ыраазычылыгы үчүн тутуп атабыз биз пенде ушундай болот экенбиз Бір жыл бойы, бір жыл бойы, оңдон солдон келген нерселерді жей берет экенбиз анан біздің денебізге туура емес бүтіп қалған еттер болады кен. туура емес қалған қалған майлар болот екен. бирок бір ай орозо қармағанымызда, орозо ичи мына ошол туура эмес бүтүп калган эттер туура эмес бүтүп калган майлар бардығы ээрип жоқ болот экен ошондуктан азыркыдегендей орозо кармаган адамга дагын орозо кармаган адамдын денеси кыяматта тозокко күйбөйт дейт себеби дегенде орозо бул адамдын денесини жаңыртып көптөгөн бузулуулардан адам денесіне сақтап қояды екен ал эми қияматта мына ошол бузулбаган дене орозо қармаған дене алланың ыраазычылыгы үшін құдайдың буйругу деп пайгамбарыбыздын буйругу деп алланын разы үчүн тотқан орозо мына ошол дене қияматта тозоққа күйбейді екен анысы кандай мына ошол алланың ыраазычылыгы үшін деп жатталған куран дагы кайсы бир адамдын көкүрөгүндө боло турган болсо ал тозокко күйбөйт экен ал дене ал эми кайсы бир адамдын ичинде кураандан бир тамга жок боло турган болсодеди пайгамбарыбыз кайсы бир адамдын ичинде көкүрөгүндө кураандан бир нерсе жок боло турган болсо ал ташталынган үй сыяктуу деди демек ташталынган үйдө эмнелер болушу мүмкүн урматтуу момун мусулман бир туугандар бош үйдү кандай нерселер ороп курчап алат бош үйдү жин шайтандар ороп курчап алат бош үйгө көчөдө колдон буткан адам буттан качкан адамдар атың өчкүр арак ичкен же болбосо туура эмес жүр, жолдо жүргөн адамдар мына ошол бош үйдү ээлеп алат мына ошондой болот экен кайсы жүрөк бош болсо дейт анда құрандан эч нәрсе нерсе болбой тұрған болса болсо ал жүректі дагы шайтан ээлеп алат экен ошондуктан биз көкүрөгүбүздү толтура турган болсок кураанды толтурайлык кураанды көкүрөгүбүзгө жат кылайлык жүрөгүбүз менен мына ошол нерсени бекем өзүбүзгө мөр кызып басып алайлык урматтуу момун мусулман бир тууган бул кереметтүү айда кереметтүү айда мына түндөлөрү тарабих намаздарда болуп атабыз Намаздарда, мінаушол, артып, олып, таравих намаздарда құранды жат білбесек дагы мына ошол құранға болған ышкыбызды сүйүүбүздү артып ошол аллах тааланын каламыны бардыгыбыз сами угуучу болуп баардыгыбыз таравих намаздарыбызда туруп атабыз кудай таала мына ушул таравих намаздарыбызды дагы кабыл кылсын себеби дегенде жана айттык кураан мына ушул кыяматта бизге шафаат кылат башка адамдар жыргап уктап жаткан мезгилде Бұл адам күндізі орозо қармап, түндөлөрү сенин курааныңды ұғу үшін сенин кураныңа болгон сүйісі артып ошол мечиттерге келіп таравих намаздарына сами болып угуучу болып тұрған деп қияматта сіз бұның ажыр сообуну сөзсіз көресіз. Бұныңыз четте қалбайды анын жақшылығыны буйруса сіз, аллах тағаланың астына барганда көресіз Емі қайсыл бір үйді Құр'ан көп оқылса дейт үйлөрүбүздө Құр'анды көп окуйлук Қайсы бір үйді Құр'ан көп оқылса, ал үй білінің саны көбөйөт Берекесі болот Құр'андың. ал үй білінің саны көбөйөт Жақшылық береке ал үйді көп болады. Жақшылық береке үйімді көп болсын десеңіз, үйді Құран оқыңыз балларыңызға Құран оқытыңыз үйді. таза оқи албай тіліңіз қатып қала тұрған болсо жашыңыз өтіп бара жатқан болсо ата энеңизге ошондой кураанды азыр заманбап кассеталар менен қойып бериңиз Жоқ дегенде Құран угуп отырыңыз. ыйык берекелі айда басқа нәрселерді оққандан көрө Құранды уксаңыз анын дагы сизге сөзсүз жақсылық берекесі болот периштелер мынау ошол куран көп оқылған үйгө түшүп шайтандар ал үйдөн чыгарылат үйүмдө береке болсун үй бүлөмдүн саны көбөйсүн дей турган болсоңуз үйүңүзгө көп Құр'ан окуп курандын берекесинен пайдаланыңыз куран оқылбаған үйдө Құр'ан оқылбаған үйдө жокчулук береке азаят периштелер ал үйдөн чыгат ал үйден алыстайды. ошондуктан шайтан ал үйдү ээлеп алат экен урматтуу момун мусулман бир туугандар ошондуктан куран менен алек болууга куранды окууга ушул кереметтүү айда баардыгыбыз колдон келген аракетибизди жумшайлы биздин сыймыктана турган нерсебиз эмне ал ан аишата аиша энебизден кла расулулла расулуллах саллаллаху алейхи Инна ли кулли шайин шарафан, ятабахауна бихи, ва инна бахаа уммати ва шарафаха ал-Кур'ан, деді. Әр бір нерсенін өзінің шараф ұлықты ұлығы оладыкен, өзінің шарафаты оладыкен. Ятабахауна бихи, мұна ұшол нерсеменен сыймықтанадыкен. Әлемі менің үмметімнің сыймықтана тұрған нерсесі, ал шарафы ұлылығы, ал Құр'ан, деді деди пайгамбар ей демек мал дүние мансапта емесекен екен биздин улуулугубуз биздин урматыбыз иззат шарафат ал курани кәрімдекен. екен демек қолдан келишинче ушул берекелүү айда баардыгыбызга құран окууну кудай таалам жеңіл қылсын, жана насип қылсын деп дуба кылабыз абиза разиаллаху таала анхудан пайгамбар алейхисалат васаламдын хадисин айтат минху», расулуллах саллаллаху құран силер алланын өзүнөн чыккан нерсе менен жакын болгондой башка эч нерсе менен жакын боло албайсыңар дейт демек ал эмне экен ал куран демек аллага жакын болобуз дей турган болсок алла буйруган нерселерди аткарабыз дей турган болсок аллам тыйған нерселерден тыйылабыз дей турган болсок анда баардыгыбыз куран менен алек болушубуз керек экен куран керек экен жатташы ұз керек екен. алла жақын болуға, Аллаға жақын болуға, бірден бір нерсе ал пендесіні жақындата тұрған нерсе ал Құр'ан. Сәуі дегенде биз құран курани карим менен себеби Құр'ан, кәләмұллы алла тааланын сөзі. ыйык Құр'ан, алла сөзі, Құр'ан куран адамдын емес. эмес жіберген жиберген акыркы китеби құран курани карим мұнан мурунку өткен кітептерден бардығы мына ұраушыл Құр'анның ішінде қамтылған, ал Алланың сөзі манисе дағын өзүнчө бір керемет Егер де сіз Құр'анды оқып, жаттап қырғызша манилеріне дағын биле турган болсаңыз, бұл Құр'анның маанилери дағын өзүнчө керемет улам оқыған сайын өзүнчө анын ішінен маанилер шығып Сіз анын тереңдигине чүңкүп кетесиз Құр'ан оқи албай қалдым деген бир туугандарыбыз болсо жашым өтіп кетті деген бир туугандарыбыз болсо жоқ дегенде сіз қырғызшасын деле оқып аракет қылсаңыз болады. Қырғызшасында дағын манилері бұл өтө керемет өзінші бір маанилери терең Әлемі екеншісі Құр'анды кураанды Құр'ан алла тааланын сөзі болғандықтан, Сөздердің эң көркөмү мына ушул курани жана эң таасирдүүсү мына ушол курани карим Бұл дүние менен ақыретте бақытқа жетелеген Құр'ан жолу Сізді бұл дүниеде жана ақыретте бақытқа жетелейді. эч қачан, андан сіз шек күмән қылбаңыз себебі дегенде пайгамбарыбыз бұны хадистерінде ашық айтып бизге жеткирип қойған ошондуктан кайсы бир адам менин үйүмдө береке болсун кыяматта менин жүзүм жарық болсун үй бүлөмдүн саны көбөйсүн үйгө периштелер келип мени зыярат кылсын дей турган болсоңуз биздин үйдөн шайтан катсын, үйдөн шайтан чыгып жок болсун дей турган болсоңуз Куран менен алек болуңуз мына сахабаларыбыздан кутман сахабаларыбыздан кээ бир сахабалар бір түнді Құр'анды хатымы кылып қойған. Бір түнді. кээ сахабалар бар ибн Қатада деген ұлу сахабабыз мысалы, үш түнді хатым қылған. Бірақ ақырқы он күндікті ар бир бірден бирден хатым кылчу улуу сахабалар биздин мазхаб жол басшыбыз хазрети абу ханифа рахматуллах алей 40 жыл құптандағы таараты менен намазын оқыған кырк жыл қоптандағы таараты менен бағымдат намазды оқып, түнделері Құр'анды хатым қылған. ал имам шафи рахматуллах алей 30 күн орозонун ичинде күндүзгү намаздар болып, түнкү намаздар болып, Құр'анды 600 жолы жолу қылған. кылган мына биз сыймыктанып биз мактанабыз десек ушундай Құр'анды жаттап алып құранды хатым кылып коюп андан кийин өзүбүзчө бір сыймықтансақ жакшы бола турган нерсе экен сахабалар сахабаларыбыз кутман сахабаларыбыз аллах тааланың сөзіне мұна ушундай мамиле кылышкан ыйык рамазан айда тұрауыз. Мұна алғачқы мына рахматун деп алғачқы он рахмат күндүгү өттү ун ортоңку магфират күндөрүндө турабыз кудай таалам баардыгыбыздын қылған күнөөлөрүбүздү кечерсен, ертең кыяматта аллах тааланын астына барганда бардығызды Құр'ан окуучулардан Құр'ан менен сыймыктануучулардан сыймыктана турган болсақ мына құр'ан өз менен алла тааланын астында барғанда жер қарап қалбай тұрған кылсын кудай таалам баардыгыбызды ошондуктан бардыгыбызга мына ушул куран түшкөн берекел айыбыз айы куттуу берекелүү болуп ушул кураан окууну куран жаттоону кудай таалам баардыгыбызга мұяссар жеңіл қылған болсын туткан орозолорубузду ұрыз құдай таалам кабыл кылсын акыркы он күндүк келатат мына ошол акыркы он күндүктө баардыгыбыз қадір түн кечелерини издеп қадір түнді құран оқуға құран жаттоғы бардығызға құдай таалам насип қылған болсын. ассаламу алейкум ва рахматуллахи уа баракатух